Эртең мененби? Аха, майли, майли. Капец. Жакшы, кудайга шүкүр. Тынчсың беле? Постоянно болуп атабы? Ооба. Сиз жагып аткан кыяк. Аалым зат айтат: биз Пакистанга барсак, Пакистанда бир олия зат бар экен, 25 жыл бир медреседен чыкпай дарс берген экен. 2 ай, 2 ай, 2,5 айда бир күн үйүнө барып келет экен. Ошол жерде жатып туруп, ошол киши айтат: силер Бухаранын жериненсиңер, ушундай улуу жерлерденсиңер, силерден имам Бухарийлер өткөн, силерден имам Матуридий өткөн, силерден имам Сарахси деп, мындай Өзгөндө, биз ошол кишинин кабыры Өзгөндө турат, ошондойлор өткөн. Силердин ушу заманында, ушу силердин жерлерде эки аалым болгон экен. Аалымдар өтө көп, бирок ошо амалы менен, илим менен адамдардын астына чыккан эки аалым болгон экен. Адамдардын баардыгы бир түйшүгү болсо, дүнүйөлүк суроосу болсо, ошол эки адамга барып сурашчу экен. Ошо Алланын тагдыры, бир күнү бирөөнүн ажалы жетип, бир аалым дүнүйөдөн кетет дейт. Ушу бизге окшоп миңдеген адамдар табытка көтөрүп, ушундай мүрзөгө алып келген учурларында, мүрзөдөн ошо менен тарых китептерде ушундай калган дейт. Аалымдар жазып кеткен: мүрзөлөрдөн ушундай тирүү суук жылаандар, чаяндар ушинтип чубуруп чубуруп чыгып, бир ортодо көчө бар экен, көчөдөн соймолоп өтүшүп туруп, ар жагында бир эски кабырга ушинтип кирип кетишти деп. Ошол учурларда адамдар коркуп, өздөрүнөн кетип, үйлөрүнө тарабай туруп, баягы экинчи аалымдын үйүнө барган экен. Экинчи аалым ошого бир себептер менен жаназага, ушундай кабырстанга келе албаптыр. Барып туруп сурап: о аалым, сиздин досуңузду алып барып көмгөндө ушундай окуя болду, жылаан чаяндар чыгып туруп, башка жерге көчүп кетишти дегенде, ыйлап: менин досумдун амалы бар эле, Алланын нуру болгон илими бар эле, ал ошондой сый менен сыйланмак. А ошондой аалымды алып барып, бул дүнүйөдө ибадаткөй адамды алып барып көмгөндө, кабырдагы азаптай турган жылаандардан андан коркуп качты деген экен. Эми мен өлсөм, ошо жылаан чаяндар кирип кеткен жерге алып барып көмгүлө деп осуят кылыптыр. Андан кийин тагдыр көп өтпөй туруп, тиги киши өлгөн экен. Ошол учурларда адамдардын баары жыйналып, ушундай осуят айтты эле: кантип өзүбүз көзүбүз менен көргөн жылаандар, чаяндар кирип кеткен жерге алып барып көмөбүз десе, эми бир осуятыдыр, бул киши да аалым адам, сөзүндө бир хикмат бардыр, ошол жерге алып баралы деп туруп, анан табыт менен көтөрүп алып келгенде, баягы кирип кеткен жылаандардын баардыгы чыгып, ортодогу көчөгө келип, бирин бири тепселеп туруп, ошол жерде кырылып өлгөн дейт. Көрдүңөр, аалымдардын баркын, амал кылгандардын баркын, Кудайга ибадат кылгандардын баркын, Алланын нуру болгон илимге амал кылгандардын баркы ушундай болгон. Ошон үчүн ошо топурактарсыңар, ибадат кылгыла деп осуяттарын айтты. Урматтуу бир туугандар, баардыгыбыз ата бабабыз мусулман. Бул жерге келгенде: о акылы бар адамдар.